Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин назарыңыздарда бүгүнкү маселе көрсөтүүсү мамлекет башчыбыз жаратылыш экологияны сактоо боюнча тапшырмаларды буга чейин берилип келген. Анын негизинде бүгүнкү күндө өлкөнүн булуң бурчунда жалпы экологияны сактоо боюнча жаратылышты коргоо боюнча тынымсыз жумуштар аткарылып келүүдө. Деги эле мына ушул Кыргыз Республикасынын жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Жалал Абад регионалдык башкармалыгы тарабынан бул багытта кандай жумуштар аткарылды, эмне кемчиликтер бар, эмне көйгөйлөр бар, эмне жетишкендиктер бар, мына ушулар боюнча бүгүн биз кененирээк сөз кылмакчыбыз. Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу Кыргыз Республикасынын жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөлдөө министрлигинин Жалал Абад регионалдык башкармалыгынын жетекчисинин орун басары Эрмеков Бакыт Сулумбекович келип отурат. Саламатсызбы, студиябызга кош келипсиз. Бакыт мырза, айтсаңыз, негизи эле чындыгында ушу жаратылышты экологияны сактоо боюнча бүгүнкү күндө бир эле Кыргызстан эмес, дүйнө жүзүндө бир улуттуу маселеге айланып келип атат да. Өзүңүз билесиз, бул боюнча Бириккен Улуттар уюмунда ушул президентибиз ошол жерде бир эко системасы боюнча, экология боюнча бир өзгөчө баяндамалар жасаган. Анан ошонун алкагында дагы иш мерчемдер алдыга жыла баштады да. Анан жалпы эле ушул облуста бул багытта сиздер ушул жыл башында планды кандай койдуңуздар эле, кандай иш мерчемдер аткарылды, ошо коюлган пландар аткарылып атабы? Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Келе жаткан эгемендүүлүк майрамыңыздар менен биздин жамаатыбыздын атынан, өзүмдүн атыман сиздерди куттуктаймын. Негизинен Жалал Абад облусунун аймагы 33.700 чарчы метр квадраттан түзөт. Кыргызстандын аймагынын 17%-ин түзөт Жалал Абад облусу. 8 райондон, 10 шаардан облуста 420 калктуу конуш жайгашкан. Туруктуу калктын саны 1.238.000 адамды түзөт. Облустун аймагында өзгөчө корголуучу аймактардын тармагы жалпысынан 7 өзгөчө корголуучу аймактар бар. Алар биринчиден бир мамлекеттик биосфералык корук Сары Челек, 5 арал Падыш Ата Дашман, 3 мамлекеттик корugу жана 3 жаратылыш парктары бар. Алар Саймалуу Таш, Каначу, Алатай өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатышат. Биздин Жалал Абад облусунда ошондой эле Токой фондуна караган жер аянттар бар. Алар 737.734 гектар түзөт. Анын ичинен Токой каптаган аян 298.623 гектар. Жалпысынан алганда облустун 9,57%-ин түзөт. Облуста 15 токой чарба жана 1 токойду коргоо станциясы бар. Жалал Абад облусунун жалпы аянтынын ичинде айыл чарба багытындагы жерлер 101.857.000 гектар аянт түзөт. Анын ичинде айдоо аянты 168.000 гектар, калктуу конуштар 66.000 гектар. Областын аймагында статистикалык маалыматтар боюнча 125.000 гектар жер аянты сугарма жерлер болуп эсептелет. Эми биздин аймактык башкармалыктын өзүнө берилген милдеттемелерге келсек, областыбызда регионалдык башкармалыкта 39 кызматкер бар. Анын ичинде мамлекеттик кызматкерлер 15, аңчы эгер кызматкерлери 11, техникалык тейлөөчү персонал 6, кенже тейлөөчү персоналдар 7 штаттык бирдик түзөт. Бир водитель штаттык бирдигибиз бар. 6 айдын ичинде регионалдык башкармалыкка 2450 кириш каттар келип түшүп, 1870 чыгыш каттарга өз убагында жана сапаттуу аткарылып, өз убагында жооптор берилген. 2025 жылдын 6 айында массалык маалымат каражаттарына жалпысынан 112 чыгуулар болуп, анын ичинен телевидениеге 1, сайтта 1, социалдык тармактарда 1 зон, бул Instagram, Facebook чыгуулар болгон. Массалык маалымат каражаттарынын учурдагы экологияга баглуу башкармалыктын аткарган иштери жана экологияны коргоо боюнча маалыматтар дайыма тынбай чагылдырып турат. Негизи эле эми баягы кененирээк токтолобуз. Мен эмнени айткым келип турат, жогоруда айтып өттүңүз да, баягы арыз кайрылуулар келип түшкөн депчи. Негизги кайсыл ошол көбүнчө кайсыл боюнча? Арыз кайрылуулар негизинен бизге экологиялык мамлекеттик экологиялык экспертизага келип түшөт. Эми арыздын формасы арыз болуп кайрылат да. Анан көбүрөөк бак дарактарды кыюуга, анан жер мунапысына кортундуу берилүүлөр боюнча кайрылышат. Мына мисалга алсак, 6 айдын ичинде 105 долбоордук жана ченемдик техникалык документалдарга мамлекеттик экологиялык экспертизага арыз келип түшкөн. Анан 104 оң кортунду берилип, 1 материал терс кортунду берилген. Ошол эле бул эми долбоорлордун бардыгы бир эле
жанагы курулуштарды куруу эмес, бул геологиялык чалгындарды, геологиялык изилдөөлөр, жер казынасын иштетүү, бузулган жер кыртышын кайра калыбына келтирүү, рекультивация боюнча долбоорлор, энергияны кайра жарылуучу булактар азыр мини-кестерге урматтуу президентибиз аябай чоң көңүл буруп атат. Мини-кестерге корутундуу экспертизалар келип түшүп атат. Анан көбүнчө бак-дарактарды куюуга жарандардан келет, айыл өкмөттөрдөн, мэриялардан келет. Көбүрөөк ошо айыл өкмөттөрдөн кайрылуулар келип, азыр бардык жерлерде жолдору салынып атат. Ошол жолдорго тоскоолдук кылган бак-дарактар, мектептер салынып атат, бала бакчалар салынып атат. Ошолорго тоскоолдук жараткан бак-дарактарга кайрылуу келип, 448 кайрылуу келип, анын 384-үнө макулдук берилген. 14 кайрылууга макулдук берилген жок, 50 кайрылуу кат менен кайтарылган. Ошо арыздын негизгилери ушулар. Эми булар баягы мыйзамдаштырып, ошол жерде биз сиздерден ошо кыйганга уруксат берсеңиздер деген таризде кайрылгандар, Анан эми баягы мыйзамсыз ошондой кыюулар жол бергендер канча болду? Мыйзамсыз кыюуга жол бергендерге булар экологиялык жана техникалык көзөмөл кызматынын милдети. Биз көзөмөлдөөчү функциябыз жок, ошондуктан мыйзамсыз кыюулар боюнча ошол экологиялык жана техникалык көзөмөл кызматы берет жоопту. Негизги бүгүнкү күндө жогоруда айтып өттүңүз да, биз баягы көзөмөлдөөчү орган катары депчи. Анан жалпы эле бизде бүгүнкү күндө экологиялык жаратылыш ресурстарын баягы биз чындыгында бүгүнкү күндө негизги максат ушул болуп атат. Бүгүнкү күндө биз экологияны сактап калуу. Жаратылыштагы биздин бак-дарактарыбызды кыйдырбай, өз кезегинде аларды дагы кайра көбөйтүү маселеси каралып чыгып атпайбы? Анан ушул жерде бир суроо туулат да, бүгүнкү күндө биздин ушул экологиялык канчалык деңгээлде корголуп жатат деген суроо пайда болот. Ошондуктан бул жагын кандай көзөмөлгө алып атасыздар? Экологиянын биздин министрликтер менен жаратылыштуу ресурстар экология жана техникалык көзөмөл министрлигинде Жалал Абад аймагында 2 башкармалык бар. Биз экологиялык экспертиза, мониторинг жана нормативдик төлөмдөрдү өндүрүүчү башкармалыкпыз. Анан негизи областный аймагында саясатты жүргүзөбүз. Экологиялык жана техникалык көзөмөл башкармалыгы ушул жаратылыштагы мыйзам бузуулардын бардыгын ошолор карайт жана көзөмөлдөйт. Азыркы убакта мен ойлойм, биринчи бак-дарактарды куюу боюнча кескин азайды деп ойлойм. Себеби тоолуу аймактарда, Базы-Коргон, Сузак райондорунун тоолуу аймактарында бүт илгери отун менен жакчу да. Азыр элдин бардыгы дарактарды өздөрү эгип, өздөрү отургузуп, өздөрү асырап, анан эң башкысы көмүргө көчтү. Альтернативдик истечниктер деп көмүргө көбүрөөк көчтү. Анан азырактары электроэнергия менен пайдаланып атышат. Ошон үчүн азыр токой кыюу, мыйзамсыз кыюу кескин азайды деп толук айта алам да. Бул суроону сизге берген үчүн бергенин себеби мындай, өзүңүз билесиз, эми көп жыл бою сиз Токой чарба кызматында көп жыл иштеп келдиңиз. Ошол жерде канчалаган мындайча айтканда, ошол жерде баягы ысыгына дагы, бир түйшүгүнө дагы кабылып, ушул Токойду сактап калуу боюнча бир аракеттерди көрдүңүз да. Ошон үчүн ошол суроо бергеним ошол болду. Негизи эле бүгүнкү күндө бизде ушул экологияларды канчалык деңгээлде корголуп жатат деген суроо туулат. Эми албетте ошол эле учурда бүгүнкү күндө мынакей жогоруда айтып калдык, акыркы учурларда ушул экологияны биз баягы бир эле жаратылышты кыюу же жана башка эмес, дагы бир маселе бүгүнкү күндө айрыкча ушул таштаны таштоочу свалкаларда. Ушул маселе курч бойдон калып атат да. Буну биз ишке ашырдык, ал жерде эрежелер сакталып жатат. Биз ошол айлана тегерегин тосушубуз керек дейт. Бирок көпчүлүк свалкаларда ушул маселе дагы боюнча курч бойдон калып атат да. Эмне үчүн аткарылбай жатат деген суроо болот. Буга кандай? Бул да аябай жакшы суроо болду. Бул боюнча урматтуу президентибиз дагы мусорлор боюнча, таштандылар боюнча аябай чоң көңүл буруп атат. Өзүңүздөр массалык маалымат каражаттарынан көрүп атасыздар. Ысык көлдөн, тоого чыккандардан бардыгын президент өзү өтө чоң, өзгөчө көңүл буруп атат экологияга. Мунун бирден бир себеби биз бир кандайдыр бир таштанды таштоочу жайларды иретке келтире албай атабыз да. Мисалы үчүн Европага барсаң, бизде окууга, семинарга Чехияга, Прага шаарына жөнөткөндө, ал жерде таштандылардан топтоп, ал жерден газ жана электроэнергия чыгарып атат. Жанында барсаң жыт жок, бардыгы жашыл зонага айландырып койгон. Биз ошол акыбалга алып келүүгө аракет жасашыбыз керек болуп атат да. Анан биздин эң бир көйгөйүбүз таштандыларды бөлө албай атабыз. Бүт башка Европа мамлекеттеринде пакеттерди бумага деп
пакеттерди, башка кагаздарды башка ташташат, полиэтилен, баклажка, полиэтилендерди башка ташташат, стекло айнегичтерди башка ташташат, электрондуу отходдорду башка ташташат. Ошолорду биз биринчи ошолорду бөлүүнүн үстүндө биз сунуш кылат элем жерлерге, айыл өкмөттөргө, мэрлерге жана бардык жерлерге. Себеби таштандыларды биз акыры бөлүп, пластикти переработка кылып, калган электрондук отходдорду дагы переработка кылып, электрондук отходдорду дагы көп эмелер бар да, жанагы зыяндуу заттар өтө толтура жерге таштаганда жер астындагы сууларга кошулат, жер астындагы суулар жамгыр болуп кайра эле өзүбүзгө келет. Ошон үчүн бул свалкаларды, таштоочу жайларды биз ушу мусуларды бөлүп, анан кийин кайра иштетүүнү жандандырышыбыз керек деп ойлойм. Туура маселе. Эмне үчүн бул суроону айтканым, өзүңүз билесиз, бүгүнкү күндө айрыкча жолдун боюнда жайгашкан свалкаларда ушул маселе бар. Бүгүнкү күндө айлана тегереги тосулган эмес. Ошол жердеги кандайдыр бир баягындай пакеттер дейбизби, ошолар бир учуп жолдун боюна келип калып, же болбосо башка бир үйлөргө чейин барган учурлар болуп атат. Ошол эле учурда бир мезгилде карап турсаң, ошол жерде ар дайым бир түтүн чыгып турат да. Ошол жерде күйүп, же аны атайын өрттөшөбү, же өзүнөн өзгө түшүнбөйсүң да. Бирок биз экологияны сакташыбыз керек, коргошубуз керек дегенибиз менен, бирок ал нерсе бүгүнкү күндө факты жүзүндө көрүнүп атпайбы? Эмне үчүн ошого чара көрүлбөй атат деген суроо. Ал бул экологиялык жана техникалык көзөмөл кызмат тарабынан тынымсыз рейдтер уюштурулат. Бир жерден түтүн чыкканда балдар рейд менен барып, мына бир эле мисал, перевалдын үстүнөн түшкөн жанагы свалкага канча жолу штраф салынып атат, барып доолор коюлуп атат айыл өкмөткө. Бирок баары бир деле күйгүзүп атышат, бирок ал тынымсыз текшерилип турат. Бул экологиялык жана техникалык көзөмөл кызматынын кызматкерлери тарабынан булар тынымсыз көзөмөлдөнүп турат. Эми өзүңүз билгендей эле, бир кездерде билесиз да, баягы тоолорду экосистемасын коргоо боюнча дагы атайын президенттен жарлыгы чыккан. Анын негизинде атайын жол карталарды иштөө боюнча айрыкча ушу сиздердин министрликке тапшырган да. Жалал Абад облусунда бул багытта кандай болду, аткарылды? Жол карталарын түзүү, алып чыгуу, ошолор боюнча. Бул боюнча иштер түзүлүп, буйруктар чыгарылып, бүт жерлерине акимдерге, айыл өкмөттөргө чейин кабарлар, маалыматтар жеткирилген. Азыркы учурда жол карталардын эң негизги себеби бул жанагы эле экологияны жакшыртуу, айла чөйрөдөгү чыгарган абанын сапатын жакшыртуу, ошолор боюнча бүт иш-чаралар чыгарылып, маалыматтар жеткирилген. Эми бул жол картада айрыкча бардык тармактарга бардык мындай сунуштарды айтканда, сунуштарды бир келтирип, ушул боюнча иш алып барыла деп да. Анан негизинде эле жергиликтүү бийлик менен иш алып баруу кандай болот бүгүнкү күндө? Жергиликтүү бийлик менен биз облустук мамлекеттик администрация менен мисалы үчүн тыгыз алардын жеткирген иш кагаздарын, буйруктарын биз кыйшайбыз аткарабыз. Акимдер менен кат алмашууларда, байланышууларда, айыл өкмөттөр менен кат алышууларда, алмашууларда жана жерлеринде, мисалы үчүн биз мектептерге окууларды жүргүзөбүз да, 2 агартуу боюнча ары мектептерге барабыз. Айыл өкмөттөрдүн тегеректерди 2 агартуу боюнча окууларды жүргүзөбүз. Алардан эч кандай бизде маселе жок деп ойлойм. Себеби кайсы маалда болсо да биздин аткаруучубуздун телефондору жазылган каттарыбызда, же мага чалышат, же жетекчиге чалышат. Алар менен бизден иш алып барабыз, өтө тыгыз иштешебиз алар менен. Дагы кандай алдыда пландар бар сиздердин, ушул айрыкча ушу сиздерге тиешелүү? Биздин эң негизги көйгөйүбүз бул ушу таштанды таштоочу жайларды иретке келтирүү, анан саркынды сууларды тазалоочу жайлардын акыбалын жана жакшыртуу. Себеби саркынды суулардан чыккан суулардын бардыгы эле баягы өзүбүз билгендей жер астындагы сууларга кошулат да. Ошондуктан саркынды сууларды саркынды сууларды эмелерди салышыбыз керек. Анан эң башкысы жанагы чаң чыгарып аткан заводдордогу полигазы очистительный установкалар деп коебуз. Жанагы чаңдарды чыгарганда ошо кармап кала турган установкаларды коюунун үстүндө иштешибиз керек. Токойдун экосистемасындагы токойлорду эң башкы милдетибиз токойлорду көбөйтүшүбүз керек да. Кыюудан сактап, көчөттөрдөгү мына жашыл мурастын алкагында президентибиздин тапшырмасы менен 750 миң дана көчөттөр
эгүү тапшырмасы коюлган болсо 693.373 ушул күнгө келди. Эми күздө дагы күзгү себелер болот, ошо менен булар толтурулат да. Ошол биздин жаратылыштын эң бир абаны тазалап турган жашыл дарактар. Буга биз эч кандай азыр абаны тазалай турган бир прибор же эме ойлоп чыга элек да окумуштуулар. Биздин жаратылышыбызды жашыл жабырактар гана чаңдарды соруп алып, өзү кислороддорду, углекислик газды сиңирип алып, кислороддорду бөлүп чыгара турган ушул токойлорубуз, жашыл дарактарыбыз. Ошон үчүн ушул жашыл дарактарды көбүрөөк отургузуу боюнча чоң иштерди алып барышыбыз керек. Анан кийин эң ушул токой экосистемаларын коргоо боюнча азыр мамлекетибизден дагы чоң жакшы тапшырмалар берилип, жакшы көңүл бурулуп атат. Мына өзүңүздөр көргөндөй Барпыда 100 гектар жерге парктар ачылды, жанагы токой дарактары отургузулду. Аларга катуу жакшы көзөмөл болуп, алар уже өсүүсү калыптанып, 90 менин ушума караганда 95% приживаемость болду, өнүмдүүлүгү. Ошон үчүн токой дарактарын көбүрөөк эгүүнүн жана Жалал Абад областын жашыл зонага айландыруунун үстүндө иштегенибиз жакшы да. Эми жогоруда айтып өттүңүз да, баягы кагаз жүзүндө 700 миңден ашуун көчөттөр отургузулду. Бүгүнкү күндө эми бул жаз мезгилинде эгилди да булар. Бүгүнкү күндө канча пайызы мындай толук кандуу өсө алды? Бул эми азыр булардын инвентаризациясы күздө болот да. Бардыгын балдар техприемка кылат, инвентаризация кылып, анан техприемка кылып чыгышат. Ошондо экологиялык жана техникалык көзөмөл кызматы бизде барып ар бир айыл өкмөт боюнча барып изилдеп чыгышат. Өнүмдүүлүгү канча болду, канчасы өстү, канчасы өспөй калды, ошолорду изилдеп чыгып бизге маалымат берет. Анан дагы кошумча маалымат болот да. Азыр эгилди, сугарылып атат, бирок пока жыйынтыгы чыга элек азыр. Эми ошону мисалы үчүн ошол көзүндө санак жүргүзүлөт атпайсызбы? Бирок ага чейинки дагы бир алдын алуу иштер болобу? Азыр эми көрбөй жатыптыр, буга мындай кылыш керек деп. Айыл өкмөттүн кызматкерлери өздөрү деле түшүнүп калды болуш керек. Шаардын мэрлери, себеби буларды биринчи сугарыш керек, жай мезгилинде бизде ысык да билесиз, өтө ысык. Экинчиси малдан, адамдардан коргош керек. Жаш балдар сындырып коет, мал тепселеп жеп коет. Ошолордон коргосо, эки эле иш чараны караса, өз убагында сугарып, өз убагында жана малдан жегизип койгондон сактаса эле бүт көчөттөр мен ойлойм 95-80, 100% көктөйт деп ойлойм. Негизи эле ушу көчөттөрдү эгүүдө дагы өзгөчө көңүл буруш керектигин баягы токойчулар дагы эксперт дагы айтып келип атат да. Биз эми көрүнгөн даракты эле эге бербей, бир экологияга бир жакшы өзүнүн пайдасын бере турган бир өсүмдүүлүгү дагы биздин климатка бир туура келе турган деген тариза айтып келет да. Бирок айтканы менен бирок ошол ишке ашпай атат да көп жерде. Ошону токойчулар же болбосо тийиштүү эксперттер эмне үчүн ошо жашыл мурас жүргөн мезгилде ошолорду айтпай атат деген суроо пайда болот. Бул эң өтө маанилүү жана өтө туура суроо бердиңиз да. Муну бизде типология леса деп, тип леса деп уже иштелип чыккан. Кайсыл жерде кайсыл дарак өсөт, кайсыл дарак ысыкка чыдамдуу, кайсыл дарак суукка чыдамдуу, засухоустойчивый, морозоустойчивый деп ошол баардыгы аныкталып чыккан. Ошол китепте кандай жазылган болсо, анан токойчулардан консультация алып, кайсыл жерге эмне өсөт, ошону отургузса жакшы болот. Мына шаарыбыздын ичинде дагы көп арчаларыбыз кургап калып атат. Алардын баардыгы акклиматизация болбогон, анан биздин шаардын талабына жооп бербеген кээ бир дарактар болуп калып атат да. Ошон үчүн ошо да ким эккен болсо экологияга же токой кызматына, Жалал Абадтагы токой кызматына азыр өзгөчө жанагы МЧСке караган токой кызматы бар. Ошол токой кызматтан ар бири консультация алып отурса жакшы болот эле. Бул ошо сиздин сөзүңүзгө толук кошулам. Консультация алса, биз жана токой кызматы эч качан мындай консультация бербей койбойбуз да, бардыгы берет өз убагында. Берет. Эми албетте бизде өзүңүз билесиз, Жалал Абад облусу тоолуу, анан токойлуу бир облус десек жаңылышпайбыз, анткени биздин көпчүлүк райондорубузда мынакей Арстанбапта өзүнүн жаңгагы менен таанылат. Дагы бир райондо бир арчасы менен таанылат. Кыскасы мындай айтканда, жаратылышы бир кооз облусту айтып келебиз да. Анан албетте бунун ичинде баягы кызыл китепке кирген баалуу дарактарыбыз да бар. Жалпы негизи баалуу дарактарга кызыл китепке кайсылар кирген, булар боюнча да маалымат берип койсоңуз, анткени эми биздин көпчүлүгүбүз балким ушул бизден өзгөчө кызыл китепке кирген баалуу дарактарыбызды бир
баалабай жатабызбы же болбосо бир кыюуга барып калып атабы, мына ушулар боюнча да айтып койсоңуз. Бул дагы өтө маанилүү суроо болду. Рахмат. Өзгөчө баалоо дарактарына кирген бизде Түркистан арчасы, Зеравшан арчасы, жарым шаар сымал арча, уюлдуу грек жаңгагы, мисте дарагы жана жапай өскөн бадан бул өзгөчө баалоо дарактын түрлөрүнө кирет да. Анан буну өзгөчө баалоо дарактардын биринчи жаңгак дарагына жанагы сатып алуучулар көп болуп, жана кап деп жаңгак уюлун сатып алуучулар көп болуп, массовый кыйылып, элдин бардыгы эле жаңгыны, бардыгы дегенден жаңылам, айрым топтор, криминалдык топтор, айрым топтор ушуга бардыгы кыйып баштаганда, анан 2005 жылы президенттин указы менен мораторий жарыяланып, грек жаңгагын кыюуга өзгөчө баалоо дарактын түрүнө киргизип мораторий жарыялаган. Ошондон тып токтоп, анан кийин жана сатып алуучу болбогондон баары токтойт экен да. Анан ким болсо деле барып кыйып алып, сатып, токойчуларды уруп, экологдор менен салышып, ушундай бир жаман акыбалга келип калганда, мунун эң туура болуп 2005 жылы мораторийди өз убагында чыгарып калып, анан бул грек жаңгак токтогон. Ошондуктан биздин жарандар дагы азыр бардыгы эле түшүнүп калды, себеби биздин грек жаңгактарыбыз 100 жылдан жогорку өсүп, жанагы жашы 100 жылдыктан жогорку жаңгактар булар. Жанагы биздин жаңгактардын дүйнө жүзүндө генофонду ушул жерде жайгашкан. Жаңгак ушул жерден тараган. Биздин Сузактагы, Базар Коргондогу токойлорубуздан генофонду ушул жерде эсептелет. Ошон үчүн жаңгак дарагын жанагы кары өзүнчө жанагы спелый возраст, перестойный возраст деп коебуз. Аны ошондой возрастка жетип калды. Карды да адамдар деле карыганда бир жашка жеткенде кетип атат го. Булар деле ошондой малга келип калды да. Ошон үчүн элдерибиз жанагы өзгөчө корголуу жарылыш аймактарын түзүп, бул жаңгактардын астына жаңы өздөрүнө чыккан жаңы плюсовой жаңгактарды, жана сапаттуу жаңгактардын дагы бири кичинекей болот, бири чоң болот, скорлупасы бир жумшактары болот, ошолорду тандап алып, илгери токойдо иштеп жүргөндө плюсовый дерево деп ар бирин аныктап, бардыгына кызыл краска менен краскалап, ар бирин эсептеп чыкканбыз. Ошолорду алып, дагы жаңы отургузуш керек да. Аны жаңы отургузганда биздин бир эле негизги көйгөйүбүз элде мал көбөйүп, мал жеп коюп атат. Азыр токойго кирсең, бардык токойчулар көчөттөрдү отургузушат, жабгыр жайт, кээ бир жерлерден жакшылап аралыктарын асырашат. Анан эртең менен токойчу кечке жүрөт, өзү да чарчайт, аты да чарчайт, кечинде баары үйүнө кетет да, кеткенде түндө мал жеп коюп атат. Токойчулардын 500-600 гектар жерлерди ар бирин алып ошондо бир башынан чыкча, бир башында мал айдап кетсе, экинчи башынан чыкчакты берки мал кайра келип, ушу көчөттөрдү жеп койгон учурлар көп болуп атат да. Ошон үчүн элибизден деле суранат элек, малдарды илгери биз токойго малды киргизбейт элек да. Биз тойдо төрөлгөнбүз, токойдун арасында чоңойгонбуз, малды ар бир малдын аркасында чуркап кайтарчу элек. Азыр андай жок болуп калды. Ошон үчүн жаңгак тарагына өтө көп маани берип, муну сактап калуу үчүн ар бир токойчулардын эле, экологдордун эле эмес, ар бир жарандын милдети да бул. Анан экинчи бул биздин кызыл китепке киргизилген. Булар өзгөчө баалоо дарактар. Биздин кызыл китепке кирген дарактарыбыз бар. Бул ак карагайыбыз, бул Авлетим де, Орто Азия алмуруту, бул барлык жерде бар. Каржинский алмуруту, кызыл жалбырактуу алма, бул Малус деп, бул кызыл китепке кирилген, жок болуп жаткан бул кыргыздын алмасы, кызыл алма. Персия алма четини, Ольга четини, укмуштуу шилби деп өзүбүздүн токойдогу мурунку шилбилер дагы жок болуп кетти да, бара-бара бирден кесилсе дагы, ар бир киши бала бирден кесип кетип калса дагы бул жок болуп кетти. Ошон үчүн бул кызыл китепке кирген түрлөрү. Өзгөчө баалоо даракка киргендери башка, кызыл китепке кирген бадал өсүмдүктөрү башка да. Эми жогоруда айтып өттүңүз да, кызыл китепке баягы жок болуп кетүү коркунучуна барлар да. Эми ошолорду көбөйтүү мүмкүнчүлүктөр барбы? Да, бул грек жаңгагын айтып атпаймынбы, бул плантацияларды кылып атабыз, көчөттөрдү отургузуп атабыз. Алар боюнча айтыңыз, кызыл китепке киргендер боюнча. Кызыл китепке киргендер боюнча, могу кызыл алма боюнча проекттер менен токойчулар көбүрөөк кызыл алма боюнча өздөрүнүн питомниктерин түзүшкөн, ошо питомниктеги түшкөн уруктарын таркатышат. Бул кызыл алма боюнча иштер көп кетет. Аны Каржинский алмуруттары, кызыл жалбырактуу алма, Орто Азия алмуруту боюнча дагы бул иштер кетип атат. Анын алма четин
бул боюнча пока токтоп турат. Шилби боюнча да бул боюнча токтоп турат. Мына алмалар кыргыздын алмасы үчүн, кызыл алма үчүн бул боюнча питомниктер уюштурулган. Ошо токой эмелер да? Токой чарбаларда жана айыл өкмөттөрдүн ачы мурунку Могол айыл өкмөтүндө кызыл алма боюнча бир питомник уюштурулган. Эми сөз түрдө жогоруда айткандай, өзгөчө баалуу дарактарды, ошондой эле кызыл китепке кирген ушул дарактарды көбөйтүү маселеси колго алына турган болсо, албетте бул баягы ар бир биздин өзгөчө дарактарыбыз, кызыл китепке кирген дарактарыбыз бир сакталып калат эле. Эми бул келечек муундарга бир сакталып ошолорго өткөрүп берүү маселеси бар. Биз чоң аталарыбыздан кандай кылып алсак, буларга кийинки муундарга ошондой калтырып беришибиз керек деп биз алганда токойдун ичине кире албай турган токойлор бар эле. Азыр биз деле, мен деле мына азыр бир тойло жашка барып калдым. Уже жаңгактын токойлордун көбү жок болуп кетти. Кээ бири ооруду, кээ бири адамдар кыйылып кетти. Анан ошону адамдар ар бири өзүнүн жүрөгүнөн чыгып, мектептерден баштап ушу эки агартууларды мектепке киргизиш керек экен деп ойлойм да. Мисалы үчүн таштандыларды деле жаш балдар мороженойдон калдыктарын мына азыр шаарда көрүп атпайбызбы? Азыр эле тазалыктын кызматкерлери терип кетсе, аркасынан бирөө мороженое жеп кетип, же сигареттен калдыктарын таштап коюп атышат көчөгө. Ошон үчүн мектептен дагы башташыбыз керекпи деп ойлоп калдым. Бул таштанды боюнча. Бул жаңгак дарагы боюнча, бул жаңгак дарагын билесиз да, биздин Тоо районунун жана Кыргызстандын бренди да бул. Ошондуктан муну сактап калыштын эң бир жолу адамдар өздөрү малдарын эле сактап койсо, мал бир 5 жыл кирбей койсо, ошол токойго бул өзүнө өзү түшүп, самосев деп коебуз. Естественный возобновление деп өзү менен өзү көбөйүп кетет эле. Ошон үчүн ар бир адам ушул эсине түйүп, жаратылышка бир жакшы аяр мамиле кылып берсе, жакшы болот эле. Эми негизи эле өзүңүз билесиз, буга чейин көпчүлүк нерселерде ушу токойлордо деле же болбосо башка тармактарда деле бир пилоттук кылып атайын бир алышат да. Ошол сыңар эле мисалы үчүн 100 же 200 деген гектарларды бир пилоттук кылып, жок дегенде бир 5 жыл, 6 жыл киргизбөө маселесин алгандар барбы биздин ушу Жалал Абад областында токой кызматтарын айрыкча? Ушул маселени да козгош керек. Бирок бул боюнча маалыматым жок экен. Мисалы үчүн азыр бизде Арсланбопто, Дашманда ушул маселе бар эми. Маселе бар, Дашманда маселе бар. Себеби бир жерде бир определенный участкага мал киргизбей, анан кийинки жыл ага киргизбей, бир 5 жыл киргизбей койсо эле көчөттөр 2 метр, 3 метр болуп калат да. Жок дегенде 2 метр дейли, ошондо малдын алы жетпей калат уже жегени. Анан ошондой маселе биздин өзгөчө коргоо жараткыч аймагы Дашманда бар. Анан калган токой чылалары bizde 2020-жылы токой кызматы бөлүнүп кеткенден кийин аларда мындай план бар экенин пока маалыматым жок экен. Эми негизи бир эле бул жерде баягы токойду сактап калуу эмес, биз баягы жер кыртышындагы аны менен катар эле тоют маселесин дагы бир чечилмек да. Себеби бүгүнкү күндө баягы ошол эле малдандыктардын көбөйгөндүгүнөн улам мисалы үчүн ушул маселе дагы деле көтөрүлүп келип атат да. Биз мисалы үчүн ошол жерде бир 500 кой чыга турган биздин жайлообузга бүгүнкү күндө 1000ден ашуун кой чыгып атат. Ал жерде биринчиден жер кыртышы бузулуп атат, экинчиден тоют маселеси таптакыр жок. Барат, бир айдан оттойт, андан кийин 2 ай жөнөдө тытмалап жеп. Эми негизги ушул темаларды биз айтабыз, эксперттер, сиздерге окшогон өкүлдөр, чечтүү өкүлдөр айтып келип атат, бирок биз баягы кээ бир учурларда ушул жагына бир жакшы басым жасалбай жаткандыгы өкүндүрөт. Себеби биз ушул нерселерди эгерде эске алынып, ошол нерсени колдой турган болсок, биздин жер кыртыштарыбыз деле, экологиябыз деле бир сакталмак деген ойго келет да. Бул жерден сизге кошумчалай кетейин. Азыр малыбыз көбөйүп, малдын чектөөнү кое албайбыз да, малга чек жок да. Ошону биз айтып деле келатабыз. Сиздер дагы телевидениеден дагы көп айтып келе жатасыздар. Алыскы жайлоолорду өздөштүрүшүбүз керек болот да. Ал жактагы перевозкасын колго алышыбыз керек. Эми малды же койду алыскы жайлоолорго мисалы үчүн жеткиришибиз кыйын. Мисалы үчүн Тогуз Торонун алыскы жайлоолоруна, Токтогулдун алыскы адамдын буту баспаган жерлери бар да. Малдын буту баспаган жерлери бар. Ошол жерге жанагы малдарды ташый турган, койлорду ташый турган жүк ташуучу машиналар менен уюштурсак, ошондо жакынкы жайлоолор, могу Кызылкүрдүн, Сузактын жайлоолору сакталат эле дагы. Сиз айткан деградация, жер кыртышы бузулуштары ошондо сакталат эле да. Рахмат сизге. Эми бул дагы бир маселеге кайрылбасам болот. Жогорудагы саркындуу суулар боюнча дагы айтып өттүңүз да. Бул дагы бир көйгөйлүү маселе деп. Айрыкча кайсыл ушул райондордо ушул маселе болуп келет бүгүнкү күндө? Саркындуу суулар боюнча
Жалал Абад облысында калктуу пункт ири калктуу пункттарды таза суу менен камсыздоодо негизинен жер алдында суулар жана булактар колдонулат. Облустун аймагында болгон 17% жетпеген канализацияга кошулган да. Калгандары жок, септик менен канализациясыз айылдарда бардык жерде эле канализация жок да. Ошон үчүн облустун аймагында 29 салкындуу сууларды тазалоочу жайлар курулган. Анын ичинен бири Жакшы Абалда 16сы канааттандырарлык, 16сы иштебей же талкаланган да. Мына салкындуу суулар тазалоочу курулмалар негизинен 60-80 жылдары курулган. Алар толук кандуу эксплуатация үчүн ири каржылык салымдарды талап кылат экен. Дээрлик бардык райондордо борбор болгон сыяктуу болгон калктуу пункттарды тазалоочу курулмалар жок да. Муну эми ар бир мэр, ар бир айыл өкмөт, ар бир аким өзү колго алып, саркынды тазалоочу жайларды куруш керек. Бирок сиздер көзөмөлдөп чыгып, бирок сунуш пикир берип атасыздар. Да, буну жанагы эле башында айткандай дал жанагы контролдой турган органдар ЭКТ эми мамлекеттик инспекциясы контролдойт. А биз сунуштарды бизге келген маалыматтарды буларга берип турабыз. Сизге чоң рахмат. Алтындай убактыңызды бөлүп, мынакей бүгүн биздин жалпы жаратылыш, ушундай эле экологиянын сакталышы боюнча, жаратылыш мурасы боюнча, кызыл китепке кирген дарактар, ошондой эле баалуу дарактар боюнча маалымат бердиңиз. Албетте биздин телекөрүүчүлөрүбүз бир жакшы маалымат алалы деп ойлойбуз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн экологияны сактоо боюнча аткарып жаткан иштер боюнча сөз кылдык. Ар дайым жерибизде тынчтык, элибизде биримдик болсун. Көрсөтүүнү алып барган мен Ильяс Турдубайұлы болдум. Кийинки көрсөтүүдө амандашканча саламатта калыңыздар.